жарасы беденсен тақтап алсыз керек. Бүгінгі процесс орыс өтеу, қырғыз өтеу. Мен, Текебаев, Қырғыз Республиканың гражданины, емін үшін өзімнің сотым менен. Сіздің айлығыңызды мен де төлеп отыр. Емін үшін өзімнің сотым менен мен орысша сөйлесім керек. Емін үшін мен өзімнің сотым менен қотармашы менен сөйлесім керек. Сіз ушул маселени чечип, орысша өтүүнүн заңдыгын, ансыз болбой тургандыгын тактап алуудан биз баштабайлы. Мейли, прокуратура мени азыр айыптап атат. Бирок бар менин прокуратура. Эмне үчүн мен булар менен котормочу менен сүйлөшүм керек? Мына баарыңар отуруп алып, президент башкасы. Баарыңар орусча шулдат атасың. Сурап элден де сураганыңар жок, Конституциядан да сураганыңар жок, менден да сураганыңар жок. Котормочу керек деп эмес. Эгер сиз кыргызча сүйлөсөңүз, мага котормочунун кереги жок. Сиз эмне өз элиңиз менен котормочу аркылуу сүйлөшүп каласыз. Ушул маселени чечиңиз. Анан мен пикиримди айтам. Биринчиден